Мына, 91-жылы Акаевди сүйрөп келишти. А киши айтты: «Мен парашюттан түшүп калдым, мен даяр эмес элем, түшүмдө да кирген эмес», — деди. Андан кийин Курманбек Салиевич айтты: «Мен тамак ичип отурганмын, мен тамак ичип отурсам эле, жүрүңүз деп эле алып келип отургузуп коюшту». Отунбаева айтты: «Жалаң эркектер бар экен, жалгыз аял сиз экенсиз, сиз колдоп бериңиз, сизди алдынан түртөлү», — деп мени түртө салышты. Кийин Атамбаев айтты: «Каражат керек болуп атат, каражат жалгыз сизде бар, каражаттуу гана киши жеңет, болбосо башкаларга алдырып беребиз», — деп мага токтошту. Азыркысы айтты эле: «Мен президент эмес, өкмөт башчы болуш түшүмө да кирген эмес», — деди. Анын сөзү. А мен болоюн деп кичинесинен даярданган, кээде жаңылышкандыр, кээде мүдүрүлгөндүр, кээде кулагандыр, кээде ыйлагандыр, ошондой болуп такшалган эр азаматтарды эмне үчүн койбой атабыз? Эмне үчүн жалаң сүйрөлгөндөрдү алып келип атабыз, сүйрөп келип атабыз да? Себеби бул дагы Атамбаевдин сөзү, меники эмес. «Притащил», — деди.